Qo'shimcha jumush o'rinlari tuzildi. Natijada jumuşsuzluktun dеңгээли төмөндөдү. Мектепке чейин Аристин айылды инвестициялоо долбоорунун алкагында Талас облусундагы 37 айыл өкмөттө 40 долбоор 153,1 миллион сомго каржыланган. Натыйжада облуста 4 бала бакча, 2 спорт зал, 3 үй бүлөлүк дарыгерлер тобунун имараты курулуп, пайдаланууга берилген. Мындан тышкары мектеп бала бакчалардын жылытуу системаларын оңдоо, чатырларын жаңыртуу, кичи футбол аянтчаларын куруу жана башка социалдык багыттагы долбоорлор Аристин колдоосу менен ишке ашкан. Ушул долбоордун алкагында мынакей элге пайдалуу иш-чаралар өттү. Ушундай саамалыктар дагы өтө берсин, мындан ары дагы жүрүп аткан долбоорлор бар башка. Бүгүнкү конференция өзүнүн мурунку коюлган максаттарына жетти деп ойлойм. Жана мындан ары дагы жаңы компоненттер ачылып, ушул Кыргыз жерине, жалпы ошондой эле Талас областына жаңы долбоорлор ишке ашат деп ойлойм. Баарыңыздарга ыраазычылык билдирип, ушундай багытта дагы күчтүү командаңыздар менен иштөөңүздөргө тилектешпиз. Облус аймагында айылды инвестициялоонун 3-чү долбоору 2016 жылдан бери иштеп келе жатат. Негизги максат калктын жашоо шартын жакшыртуу, жергиликтүү инфраструктураны түзүү жана калктын дараметин жогорулатуу болуп саналат. Облус аймагындагы 17 айылга таза суу долбоору ишке ашуу алдында турат. Кошумча каржылоо келип атат. Анын негизинде биз ушу 30 айыл өкмөтүнө ушу саламаттык сактоо жагынан жана экономикалык жагынан атайын долбоорлор келип атат. Биз азыр ошол долбоорлордун мобилизациясын жүргүзүп, окууларды уюштуруп атабыз да. Айылдын инвестициялык долбоор 3 проекция бул жыйынтыкталуучу конференциясы болуп атат. Бүгүн бирок биз азыр сүйлөшүүлөр жүргүзүп атат. Элдердин суранычтары болуп атат. Ушул проектти улантсак кандай болот депчи. Биз дагы сүйлөшүүлөр жүрүү болуп атат. Алдыңкы келечекте биз ошо токтоп калбастан дагы ошо айылдарга жардам берүүгө ушул проектти тартууга аракет кылып атабыз да. Аристин каржылык колдоосу менен Маймак айыл аймагында мектептин имараты ремонттолуп, бала бакча курулган. Сүйүнүп атабыз азыр. Учурда жаңы бала бакча иштеп атат, балдарыбыз барып атат. Ата-энелер баары ыраазы, ошо Арис долбооруна, Арис агентствосуна, жалпы ата-энелерден, жалпы өзүм атыман керек ыраазычылык билдирем. 5 долбоорда деп айтсам болот. Алдыда дагы таза суу келип атат. Ошо Арис аркылуу көп жумуштар аткарылып атат. Негизи өзүбүздүн бюджетибиз чакан. Ошо Арistин аркылуу көп иштер, мектеп капремонт, бала бакча, таза суу кирейин деп туруп. Биз Арис агентствосу менен көп жылдардан бери иштешип келебиз. Бакай Ата районуна караштуу Өзгөрүш айыл аймагында ФАПты оңдоп түзөө иштери болуп өттү. Толук кандуу бүгүнкү күндө ишке берилди. Жакшы, бүгүнкү күндө эл да абдан ыраазы. Көргөндө элдин баары кубанып сутана тургандай болуп бүттү. Баары талапка жооп бере тургандай. Баарыбыз ыраазыбыз ушундай Арис агенттигине колдоо иштерин, айылга деген көптөгөн жакшы жардамдарды көргөзүп келип атат. Мындан ары дагы иштешкенге дайынбыз. Айылды инвестициялоонун 3-чү долбоору аркылуу жасалган иш-аракеттер Дүйнөлүк банк тарабынан каржыланган. Долбоор Кыргыз Республикасынын коомчулукту өнүктүрүү жана инвестициялоо агенттиги тарабынан ишке ашырылды. Гүлжамал Багышбекова, Чыңгыз Бокошев, Ынтымак Мейманбеков, Талаш шаары.